Hazır bolso, hurmattuu telegörüçülör, seyrek kездешчү, кармаштарды баштан аяк көрүүгө чакырып өтөбүз. Кызыл түстөгү кийимчен Руслан Роман Царёв жана андан улуурагы Руслан Царёв тешел түрдө көк түстөгү кийимчен. Роман Царёв кезинде жаштар арасындагы Азия чемпионатын жеңип алганындагы белгилеп кеткенибиз соңду эки балбанды тең бул кармашка бир туугандар Фархат жана Шухрат Ушуровтор даярдап келгенин дагы айтпай кое албайбыз. Ошентип жобо боюнча өзүңүздөр көрүп тургандай балбандар дегенде борбордук тегерекчиндин ичинде акырек тирешип туруу менен кармашты башташат. Бул эми жалпы грек-рим күрөшүндөгү белгиленген жобо. Ошондой эле башта сиздер байкаган чыгарсыздар, балбандар асыресе бир аз кармаштан оолактаган спортчулар көбүнесе атаандаштын бир колун бууп башын ийине катуу менен убакытты утуп келчү. Бул сапар эми эл аралык күрөш федерациясы ФИЛА тарабынан дал ушул күрөштүн болгондо дагы грек-рим күрөшүнүн мындай бир кызыктуулугун арттыруу үчүн ар түрдүү жоболорду киргизүүдө. Ошентип жобо боюнча биринчи бөлүк 2 мүнөткө созулуп жеңүүчүсү албетте упайлардын айырмасында аныкталат. Ошентип сиздер көрүп турганда азыр эми эки эгиз бир тууган балбандар эч кандай бир мындайча айтканда олуттуу кармашты көрсөтө элек. Бирок ошентсе дагы ушул бөлүктүн аягында окуя кандайча аяктагандыгын биз жакындан көрө алабыз. Ну вот, два брата Царёвых, Роман и Руслан. Роман выступает в красном трико. И в синем трико выступает старший брат Руслан Царёв, представляющий клуб «Беркут» и тренирующийся у одного тренера, заслуженного тренера нашей страны Фархата Ушурова. Ну что, вроде бы, как говорится, двоичный настрой, но истекли положенные полутора минут, и никто из них не сделал действующего приема, который судьи могли бы оценить в балл. А судит эту встречу заслуженный тренер нашей страны, воспитавший олимпийского чемпиона Аматова Петр Ялома. Он судья национальной категории. И вот сейчас Роман борется сверху, взял за хороший захват и делает красивый переворот накатом. Но я не чувствую сопротивления Руслана. Вот сейчас идет сопротивление, но баллы взяты в первом периоде. Да, немножко напоминает цирк. Немножко напоминает цирк. Я думал, что два брата, они будут как сестры Вильямс в теннисе, как братья Белоглазовы на ковре бороться. Но здесь не чувствуется такого упора. Ого, урматтуу телегөрүүчүлөр, күч атасын тааныбайт деп коюшат. Бирок ошентсе дагы сиздер көрүп тургандай Руслан Царёв өзүнөн бир аз кичүүрөөк эсептелген Роман Царёвко партерде эч кандай бир каршылыксыз упай берип жыйынтыгында кызыл түстөгү кийимчен Роман Царёв азырынча алдыда келе жаткан маалы. Ну что, 1-1, третий завершающий период. И сейчас в третьем периоде решится. Вы посмотрите, кто будет чемпионом. Кому отдадут семейный междусобойчик два брата. Албетте, эгер деле эки балбан тең, дал ушул күрөш жаатында алыска барабыз десем да, табигый тандоо деген спорттун жолоюна түшүүсү зарыл. Анткени менен эми бир тууган болгондуктан албетте бирөөсү кимиси ашыкча салмак алганга же болбосо ашыкча салмакты кубалаганга мүмкүнчүлүгү жаратылышынан бар болсо да, бул эки бир тууган балбандар өз салмактык бөлүктөрүн бирөөсү өзгөртүүсү зарыл. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, быйылкы жыл көбүнесе грек-рим күрөшүнө кыргыз эли көбүрөөк ишениш артарындагы акыркы мезгилде өзүңүздөр дагы жакшы билип калдыңыздар. Лондон олимпиадасына жолдомо үчүн өтө турган мелдештерге, эл аралык турнирлерге аябагандай бай. Андыктан ушул Казакстанда өтчү март айындагы олимпиадалык оюндар алып барчу турнирден кийин Кытайда дагы апрель айында ушул континенталдык жолдомо ойнотулчу мелдешке дагы өлкөбүздүн мыкты балбандары тандалып
алып барылат. Андан кийин жыйынтыктоочу жолдомону берчү мелдеш. Бул Европанын Финляндия мамлекетиндеги өтө турган 3-чү мелдеш күтүп тургандыгындагы биз айтып өткөнүбүз орундуу. Ошол эле 74-84 килограмм салмактарында Канатбек Бегалиев сыяктуу эле бизден Данияр Көбөнов, Жанарбек Кенжеев сыяктуу экинин бири эсептелген ак каптал мыкты балбандарыбыз ошол Лондон Олимпиадасына катышуу үчүн жолдомо берчү турнирге катышып өлкөбүздүн намысын талашарындагы айтып өтөбүз. Ошентип 3-чү бөлүктө дагы эки бир тууган балбандар эч кандай бир олуттуу кармаш көрсөтпөгөндүктөн эсеп 0-0 сандык катышында аяктап, эми чүчү кулак боюнча кызыл түстөгү кийимчен Роман Царев атаандашын партердик ыкмада 30 секунд ичинде упай алып калуу аракетин көрүүдө. Эгер деле бул жерде көк түстөгү кийимчен Руслан Царев өз ордунда калып оодарылбаса, анда кешел түрдө жеңүүчү болуп калат. Ооба, айтылгандай эле Руслан Царев бул чемпионаттын жеңүүчүсү болуп калды. Ну, мы все прекрасно видели. Была возможность сверху бороться младшему брату, но старший, как говорится, не дал. И он становится чемпионом республики.